Саламатсыздарбы, урматтуу биздин радио угармандар жана YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Сиздер менен кайрадан Оо толкун аркылуу үн алышып амандашып жатканыма аябай кубанычтамын. Ал эми ар жуманын дүйшөмбү күнү ийгилик сыры программасында сиздер менен жүз алышып амандашып жатканыма аябай кубанычтамын. Бүгүн бизде конокто Баткен облустук гимназия жатак мектебинин мугалимдери жана окуучулары келип отурат. Аларды тааныштырып өтсөм, Канышай Калбаева эжекебиз жана Акбермет Ражаб Али кызы, саламатсыздарбы? Жана окуучулары Жасмина Кумарбек кызы, Букатича Айтбай кызы, Айгерим Нурматова, Айткүл Сейдахматова, Кубаншер Бекпотоев, Жанара Ташбекова. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Алгач эле сиздерди ийгиликтериңиздер менен куттуктагым келип турат. Сиздердин жетишкендиктерди угуп биз дагы аябай кубанып калдык. Бизге маалым болгондой, өткөн жумада биздин облуста окурман окуучу аттуу чоң сынак болуп өттү. Мына ушул иш чаранын негизги максаты тууралуу маалымат берип өтсөңүз, ким тарабынан уюштурулду эле, кимдер катышты, негизи эле иш чаранын жүрүшү кандай болду, ошол тууралуу кенен маалымат берип кетсеңиз. Саламатсыздар, урматтуу Салам радиосунун угармандары жана YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бул конкурс жөнөкөй конкурс эмес да, бул конкурс балдардын билим алуусун шыңдандыруучу, балдарга дем күч бере турган өзгөчө конкурс болду. Бул конкурстун демилгечиси Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктуу өкүлү Алимбаев Абдыкарим Карбекович жана ошондой эле бул конкурстун демөөрчүлөрү Семетей коомдук фонду, Семетей бүтүрүүчүлөрү жана аны ишке ашыруучулар рекорд аналитикалык билим берүү борбору болуп эсептелинди. Бул конкурска жалпысынан Баткен областындагы баардык район, шаар, айыл, кыштактардын баардыгы катышты. Жобо боюнча көрсөтүлгөндөй, жободо көрсөтүлгөндөй конкурска 10-11 класстын гана окуучулары катыша алды да, катышуу укугуна ээ болду. Жана бул конкурста окуучулардын ар бирине биринчи орундан баштап жетинчи орунга чейинки өтө кызыктыруучу байгелүү орунду ээлеген, биринчи орундан жетинчи орунду ээлеген окуучуларга баардыгына кызыктыруучу сыйлыктар менен сыйлады. Алардын мугалимдерин да четте калтырбай, алардын мугалимдерине да дем күч берүү максатында алардын мугалимдерин дагы өтө баалуу белектер менен сыйлап, дагы болсо шыктандырып, мындай дем күч бере алды деп ишендирем. Аябай жакшы, сиз да толуктап кетесизби? Саламатсыздарбы, радио окуучулар жана YouTube каналынын көрөрмандары, көрүүчүлөрү. Негизи бул конкурс эки китептин негизинде болду. Бул Төлөгөн Касымбековдун Сынган кылыч романы, андан кийин Чыңгыз Айтматовдун Ак кеме повестинин негизинде болуп өттү. Аябай окуучулар кызыгуу менен окуп, бул эки чыгарманы биз бош убактыбызда окуучулар менен биргеликте отуруп талкуулап, тест түзүп, аябай кызыккан окуучулар көп болду да. Жакшы даярданып, акырында мына ушул эмгегибиз бааланып отурат. Аябай жакшы. Бул сынакта гимназия мектебинин окуучулары бардыгы эле алдыңкы орундарды ээлешиптир. Кимдер кайсы орундарды багындыра алды, кененирээк айтып берсеңиздер. Негизи канча окуучу катышты, канча окуучуну даярдадыңыздар сиздер? Мен негизинен 10 класстарга кыргыз тили жана адабияты сабагынан бергендиктен 10 окуучу катышты. 10 окуучунун ичинен 2 окуучу байгелүү орунга ээ болду. Сиз канча окуучуну даярдадыңыз? Мен жалпысынан өзүмдүн классымдагы 10-Б классынан 7 окуучуну даярдап, 7 окуучу сынакка катышып, алардын экөө азыркы ушул биздин катарда отурган окуучулар. Канча убакыт талап кылды ушуларды ушул сынакка даярдаш? Мен чынын айтсам баштан мындай өтө олуттуу караган жокмун да, кийин эме балдарга карасам, балдардын өзүнө таштап койсом жыйынтык чыгаргыдай болбой, балдар дагы мугалим олуттуу болбосо балдар дагы олуттуу мамиле жасабашын байкадым да. Анан олуттуу мамиле жасаганым ошо февраль март ичи толугураак отуруп, бош убактыбыз болсо балдар менен жолугуп отуруп талкуулап, тест түзүп иштеп аттык. Жыйынтыгы жакшы. Негизи балдары катышкан окуучулардын баардыгы мындай жогорку байларды алды, мындай призовой местаны ээлебеген менен калган 5 окуучу дагы жогорку көрсөткүчтү көргөзө алды. 1-2 упай эле калып турат да булардан.
Аябай жакшы. Сиз дагы эле ушундай форматта даярдапбы? Сабак учурунда эле болдубу? Жок, бизде негизи түштөн кийинки бош убактыбызда отуруп, окуучулар менен чогуу даярданып аттык. Март айларынан баштап даярдана баштадык. Негизи биринчи бул конкурс 15 мартта деп жарыяланган, кайра жылдырып 4 мартка жылып калды. 4-майга кечиресиңер, 4-май күнү ошол конкурс болуп, мына ушундай жыйынтыктарга ээ болдук. Аябай жакшы. Ал эми окуучуларга сөз берсек, болуп өткөн сынактар силерге канчалык деңгээлде таасирин тийгизди жана мындан арыда китеп окууга кызыгууңар арттыбы? Саламатсыздарбы? Бул бир жагынан бизге сыйлык дагы болду, сыймык дагы болду. Сыйлыктар менен сыйландык дагы, мындан ары өзүбүзгө болгон жоопкерчилик дагы да күчөдү десем болот. Чыгарманын өзүнөн көптөгөн таасирлерди алдык. Ошол эле учурда ар бир каарманды өзүбүз талдап окуп чыккандан кийин ар биринен сабак алдык десем болот. Мисалы үчүн Аккемеден эле канчалаган сабактар жатат. Сынга кылышты айтпай эле коеюн, анда өтө эле окуялар көп, андан дагы да көрөк таасирлерди ала алдык десем болот. Ошол негизинен. Сиз канчанчы орунду ээледиңиз? Мен биринчи орунду ээлеп Дубайга жолдомо жеңип алдым. Азаматсыз. Сиз дагы өзүңүздүн оюңузду айтып кетсеңиз, кандай таасир тийгизди? Саламатсыздарбы, мен Айгерим Нурматова. Мен бул китепти окуп 3-чү орунду ээледим. Холодильник жеңип алдым. Жана бул китептер мага аябай чоң таасир калтырды. Себеби сынган кылышты окуган кыргыз кыргыз эмес дегендей, өзүбүздүн ата бабаларыбыз жөнүндө көптөгөн жаңы маалыматтарды алдык бул китептерди окуп. Саламатсыздарбы. Бул конкурс бизге чынын айтсам өтө чоң таасир берди. Анткени биз бул конкурста өтө улуттуу мамиле менен караган жокпуз да. Анткени биз буга анча буга чейин мындай конкурстарды көргөн эмеспиз да. Болот, бирок бир аз кичине гана подаркалар, белектер бир аз болуп аткан да. Биз ошондой эле ойлоп катыштык да, чынын айтсам. Анан бул китепте биз үчүн өтө чоң таасирлер болуп атты. Бул чыгармада кандай таасирлерди алганыбыз жөнүндө өтө көп да сөздөрчү. Биз үчүн бул подарка гана, белек гана эмес, чынын айтсам, белектен тышкары биз үчүн көп сабак болду, көп таасирлерди алдык. Саламатсыздарбы. Биз сынган кылыч жана Аккеме чыгармаларын окуп отуруп, биз өзүбүзгө аябай эле чоң сабактарды алдык. Сынган кылыч чыгармасын алганда эле бул бизге ошол ата бабаларыбыз бизге канчалаган кыйынчылыктар менен ушул азыркы эгемендүү Кыргызстанды ушундай тынч өлкөдө жашап жатканыбызды кандай жол менен алып келгенди биз көрүп биле алдык ошол чыгарманын аркасында. Анан өзүбүздүн ошол жерден эле көнөргөн сөздөр, бүт эскирилген сөздөр, кыргыз элинин илгертеден салттары, санжарасын, бүт баарын сынган кылыч чыгармасынан өзүбүзгө билип, мындан ары дагы ушул Кыргызстаныбызга өзүбүз салым кошуп дагында өнүктүрүү керек экендигине таасирлене алдык. Анан Аккеме повестинде болсо бул ушул адамдык сапаттар, мындагы бардык балалыктын аруулугу, Момунчал жана ошондой эле Сейдахмат, Орозкул ушундай терс жана оң каармандардан биз өзүбүзгө аябай чоң сабактарды алдык. Ошол өзүбүздүн жашообузда пайдалана алабыз деп үмүт кылам. Аябай жакшы. Саламатсыздарбы. Мен ушул аталган мектептин 10-чу классынын окуучусумун. Мен бул конкурс тууралуу угар замат эле бул конкурстан жеңсе болорун түшүнүп, китептерди издеп, анан ошону окуй баштадым. Китептерде аябай тартыш болду, бирок окуйм деген адам каерден болсо да таап, өздөрүнүн акчаларына сатып алып окушту. Мен да ошолордун катарында китепти таап, окуп даярландым. Бирок бул конкурска катышам деп эле башка сабактарды да калтырып кеткен жокпуз. Эки жакты бирдей алып кетип, жыйынтыгы дагы жакшы эле болду. Канчанчы орун болдуңар? Биз 6-чу орун болуп, VR-ачкысы менен сыйландык. Азаматсыңар. Сиз? Аты жөнүңүз? Саламатсыздарбы. Менин аты жөнүм Сейдахматова Айткүл. Ушул китеп окуу конкурсунан 3-эмес алдым.
жана бул китептен көптөгөн таасир калтырды. Себеби дегенде мындай окуп көп жаңы маалыматтарды билип мурунку ата-бабаларыбыздын ушул күнгө ушул доордо кантип жашап жатканыбыз кандай жакшы булушундай жакшы жашоого кантип жеткениңерди билдиңер э? Ошол жөнүндө көп аябай жакшы. Азыр баарыңар эле ак кеме жана сынган кылыч боюнча айтып кеттиңер да. Негизи кандай китептерге басым жасап көбүрөөк окуйсуңар? Айта берсеңер болот ошондо. Негизинен мен аябай мындай адабий чыгармаларга көбүрөөк кызыгам. Себеби ошол адабий чыгармалардагы жөндөн жөн эле жазылып калган эмес. Улуу жазуучулар ушундай бир кандайдыр бир өзүнүн философиялык ою менен бизге ушул бир нерсени бир кандайдыр бир сабакты жеткизип бергенге аракет кылган. Ошол сабакты мен көбүнчөсү адабий чыгармалардан окуп, анан ошол адабий чыгармалардан өзүмө көбүрөөк сабак ала алам да. Азыркы китептерге мисалы психологиялык китептер жол ушундай китептер аны окуганым менен ошол көп эле адамдар бизнес жаатында эле ошол өзүнүн бизнесин өнүктүрүүнүн максатында эле өзү ийгиликке жетпесе дагы ушундай китептерди жазып чыгып атат да. Андан көрө биз адабий китептерди көбүрөөк окусок ошол жерде терең маани жатат аябай эле. Ошолордон өзүбүзгө көбүрөөк сабак алып алабыз. Ошондуктан мен көбүнчөсү адабий чыгармаларды окуйм. Мен буга чейин анча деле китеп окууга кызыкчу эмесмин. Ушул конкурс болуп жакшы белектин ээси болгондон кийин ушундай белектерин жеңсе болоруна ишенип эми окуй баштайм деп ойлойм конкурстарга катышып. Демек бул конкурс силерди китеп окууга дагы да кызыктырды э? Ооба. Негизинен чыгармадагы окуяларды эмес андагы жазуучунун ошол берейин деген оюн изилдеп көрүш керек дейт го. Ошондой эле мага дагы жанар айтып кеткендей адабий чыгармаларды окуяларды окуган жагат. Андан кандайдыр бир өзүбүзгө сабак алып ошол чыгармада мисалы үчүн каарман кат ачылып кетирген болсо ошол катаны бул жашоодо кайталабашка аракет кылып ошолордон сабак алып окусак мага ошондой окуган жагат да негизинен. Ошондой адабий чыгармаларды окуган мага дагы жагат. Жакшы. Мага негизинен тарыхый китептерди окуган жагат. Анткени тарыхын билбеген адамдын келечеги жок деп коет да. Тарыхыңды канчалык билсең ошончолук аракет кылып окуганга аракет кыласың да, ошолордун каталарын кетирбегенге аракет кыласың деп ойлойм. Менчи болду болуш керек э. Баарыбыз эле адабий китептерге кызыгат экенбиз. Анан мугалимдерге суроо берип кетсем, ушул бул жактагы бала айтып кеткендей Кубанышер айтып кеткенде мектепте китеп жок болуп калса өзүбүздүн жаныбыздан акча алып окудук деген сыяктуу кылып айтты. Анан ушул мектептеги шарт жетиштүүбү же башка мамлекеттик китепканаларга барып дагы китептерди окуп турабы окуучулар? Мен азыр балдардын немесине кичине кошумчалап коеюн балдардын оюна. Бул балдар ушул жерде окуп турган балдар сыйлык алып эле өздөрүгө баягы шык албастан, шыктанып калбастан балдарды көргөн мектептеги башка балдар дагы шыктана ала турган жогорку деңгээлдеги конкурс да бул. Анан бул ушундай конкурстар канчалык көп уюштурула турган болсо мектептеги китеп маселеси дагы көбүрөөк каралат да. Азыр сынган кылычты мурда бирден бизде мектепте мектеп базасында китептин эмеси көлөмү биз өзүбүздүн окуучуларга жетиштүү эле деңгээлде. Себеп дегенде мындай конкурстар мурда уюштурулган эмес дагы. Бири алса экинчиси алып, экинчиси алса үчүнчүсү алып, кайра келгенде анан алып мындай жетишсиздиги байкалган эмес. Азыр жалпы окуучулар катышкандыгы үчүн жалпы окуучуларды камсыздаганга мүмкүн болбой калды окшойт да. Негизи биздин мектепте окуу китептери жетишерлик деңгээлде. Аябай жакшы. Сиздер толуктап кетесизби же баардык нерсе кичинекей нерседен башталат да. Ошол биз китеп окууну буга чейин ошол бир класстын ичинде эле балдарга мотивация болуш үчүн конкурс жарыялайбыз да. Ошол балдар аябай кызыктар болуп окушат ошол чыгарманын негизинде. Ар ай сайын өткөзүп турабыз мындайды, кичинекей акча жыйнап ошо жетсем экен деп балдар кызыгып окушат аябай. Бизде негизи түштөн кийин дагы сабак болгондуктан балдар керек эле кечке окушат. Бирок ошондо дагы кызыккан бала убакыт таап окуйт да. Баардык нерсе аракеттен. Аракет кылбасаң эч качан ийгиликке жетпейсиң. Ушул жерде отургандар буга азыр келбей калган окуучуларыбыз бар. Бир эки упай менен да жетпей калган окуучулар. Алар дагы аябай окушту.
Кээбирлер ошо интернети жок, кире албай калган окуучуларыбыз аябай жаман болду. Мындан кийин дагы өзүбүз ойлоп атабыз, ошол гимназия мектебинин бүтүрүүчүлөрү дагы ушундай конкурсту уюштурсак ба, балдарды кызыктырып, ушундай белектерди берип, балдарды дагы китеп окууга кызыктырсак ба деген ой болуп атат. Буюрса ишке ашат деген ойдобуз. Балдарды китеп окууга кызыгуусун арттыруу боюнча дагы кандай кеп кеңештерди берет элеңиздер? Балдарды ошондой сынактардан башка мейлим, башка кантип кызыктырса болот дегиле, азыр көпчүлүк жаш балдар телефон болуп калбадыбы? Өзү негизи балдарды сөзсүз эле, азыр бизди эми бул жерде бизди эң кызыктырганы сыйлыгы болуп турду да. Сыйлык болбосо дагы кызыктырса болобу деген келет да, тушуйт да. Сыйлык болбосо деле балдарды кызыктырса болот. Анчун балага бала айтуу менен деп коет го, балага күн сайын айтып, кайсы бир каармандын образын айтып, ошону аягына чыгарбай коюп, ошонун натыйжасын бүтүрбөй коюп таштап койсоң, бала аягына чыкканга кызыктар болот мисалы да. Дагы бир окуяны айтып, анын натыйжасын айтпай койсоң, бала натыйжасын аягына чыкканга кызыктар болот. Ошону окуп атканда китеп бул баягы казына да, бирини окуп атсаң экинчиси артынан чубап келе берет. Анан бул китепти натыйжага жетүү үчүн бала ошол китепти толугу менен окуй турган дагы мүмкүнчүлүгү бар да. Бизде эже экебиз айтып кетти го, балдар керек эле кечке окуйт, керек эле кечке окуп, андан тышкары дагы ушу көркөм адабиятка убакыт таап окуп аткандыгы өзү эле чоң мындай ийгилик да. Бул сыйлык албаса деле өтө чоң ийгилик. Дагы бир нерсени айтып кетейин, ушул жерде отурган окуучуларыбыз республикалык турга чейин Манас таануу интеллектуалдык конкурсуна барып катышып келген окуучуларыбыз отурат. Республикада 3-чү орунду ээлеп, бул Манас деген бул чоң океан билесиң, ошону казып түн күнү окуп кызыктар болуп окуган окуучуларыбыз отурат. Анан сырткары дагы адабий чыгармаларды дагы аябай окушат балдарыбыз. Азыр ошол Манас таанууда, бул сынакта дагы эле дегиле сиздерди мектеп чындыгында билим жаатында өтө алдыңкы орундар дээлеп келет да. Мунун сыры эмнеде? Же эртеден кечке окугандыктабы? Балдарга туура багыт берүү, сөзсүз түрдө бала өзүнчө окуганда мүмкүн багыт бересиң да, жөн эле койсоң бала мүмкүн чаржайт окушу мүмкүн, же мындай кээ бирки окуучу бар, эми 101 өзү окуп өзү жетишсе болот. А бирок кээ бирки окуучуга сөзсүз түрдө жол бересиң, даярдайсың, анан өздөрү калыптанып, анан кайра мына сынган кылыч романына деле, ак кеме повестине деле алгач өзүм тест түзүп аттым да, кайра кийин анан өздөрү түзө турган болушту, бири бири менен суроо беришип өздөрү даярдана турган болушту да. Мына ушундай жакшы ийгиликтерге жетип отурушат. Дегиле чындыгында мугалимдик кесип бул өтө кыйын, ушунча окуучуну тарбиялап, аларга багыт берип, келечекте да өзүнүн кесибин туура тандаш үчүн да мугалимдин орду өтө чоң. Чындыгында эле китеп окуган адам баласынын келечегин түзүүдө дегиле инсан болуп калыптануусундагы мааниси, орду канчалык деңгээлде деп ойлойсуз? Китеп окуу бул адам жашоосунда канчалык деңгээлде керек деп ойлойсуз? Сөзсүз түрдө китеп окуган окуучунун ой жүгүртүүсү, адамдарга болгон мамилеси таптакыр өзгөрүлөт. Горкийдин да мындай сөзү бар го, кичинекей кезимде мен бир китеп окудум дейт, ашпозчу аял жөнүндө. Бул ашпозчу аял ушунчалык ыйлап, турмушу өтө оор болгондуктан, Горкий баягы китепке берилип көзүнөн кантип кагаздын үстүнө жаш түшкөнүн билбей калыптыр да берилип окуганынан. Ошо каармандын кыйналгандыгын көрүп, мүмкүн ошо жана Жасмин айткандай терс каармандар, ороскул сыяктуу каармандардын жаман сапаттарын өзүнө албай, жакшы каармандардын жакшы сапаттарын өздөрүнө алып, келечекте сөзсүз түрдө ошол окурмандын келечегине таасир берет китеп окуган. Сиздин оюңуз? Инсандын инсан болуп калыптанышында окуунун, чөйрөнүн сөзсүз түрдө таасир этет да. Мисалы бир бермет, мисалы мен бермет болуп калыптанышыма ушу айлана чөйрөмдө жүргөн, керек болсо окуучулардын дагы таасири бар да. Ар бир адамдын таасири болот. Анан ошол адамдын кандай экендиги ошол кылган иш аракетинен
көрүнөт да, кимдин эмне кылгандыгына жараша иш аракет жасай берет. Эгер окуучу көп китеп окуй турган болсо, эгер оң каарманан көбүрөөк таасирлене турган болсо, ал оң каарман болгусу келет да жашоодо. Бардык эле мен билем, бардык эле китеп окуган балдар жашоодо керек болсо кинодо дагы оң каармандын ролун өзүгө алат да. Эч качан терс каарман болгусу келбейт. Ошондуктан булар китеп окуп жатып оң каармандын образын өзүнө сиңирип атып, инсан катары калыптанышында ошол оң каармандын ролу түздөн-түз таасир этет деп ишенем да. Окуучуларга суроо берсем, силер ошол чыгармаларды окуп жатканда өзүңөргө кандай жакшы жагын көбүрөөк алдыңарбы? Жаман жагы кандай экен? Силер муну окуп жатканда эле уже ошону түшүнө баштайсыңар да, э? Анан өзүңөрдөн кичинекей ининиңерге же сиңдиңерге мындай болбо деп аларга да түшүндүрүп китеп окуу деп айтасыңарбы үйдө? Албетте айтабыз. Мисалы үчүн бир адам китеп жазыш үчүн көп жылдарды сарп кылат да. Мисалы үчүн Төлөгөн Касымбеков ошол чыңган кылычты жазыш үчүн 40 жылын кетирсе, биз аны 40 күндө эле окуп коюп атабыз да. Бул деген чоң жетишкендик. Ошондон биз ар түрдүү таасирлерди алып, буларды башкаларга жеткирүү бул биздин милдетибиз болуп саналат. Ошол ар кимге айтып окугула деп айтуу дайым эле колдон келишинче айтып дагы жүрөбүз. Ошол каармандардан мисалы үчүн ар түрдүү таасирлерди алабыз да. Кээ биркилер терс каармандарды көрүп биз ошолорду таасирлерди албашка аракет кылабыз. Оң каармандардан көрүп аларга окшоп жашоодо дагы ошолордун сапаттарын колдонгонго аракет кылабыз. Ошол. Ушул негизинен өзүбүздөн кичи негизинен эле өзүбүздөн кичинелерге биз айтуу менен эмес, көрсөтүү менен да жеткизебиз да. Мисалы мен өзүм деле алсам, үйдө китеп окуп отурганымды сиңдилерим көрсө, ошолор сөзсүз келип менин китебимди ачып, алар дагы сүрөттөрүн окуй албаса да, сүрөттөрүн карап, ошол жерден мен эмне кылсам ошону кылып отурат да, алдымда отураттар. Анан негизи эле бул китеп окууну сөзсүз түрдө биз өзүбүздүн кичинелерге мындай жеткизүүгө аракет кылабыз. Анан каармандарга келгенде аябай эле мен өзүмө ошол терс мындай терс эмес, бирок момунчалды алсак аябай эле мындай жоош киши болгон да. Ата айтып тургандай эле момун болгондуктан эми жашоодо анчалык деле момундуктун мындай пайдасы жок экенин биле алдык да. Себеп дегенде ушул эгерде момунчал ошончолук момундукка барбаганда бул ошол жердеги Нургазы дагы өзүнүн жашоосу менен кош айтышпайт эле да. Акырында ушинтип өзүнүн момундугу менен Орозкул эмне десе ошонун айтканын кылып арык кечтиге бул дагы берилип Нургазынын ачуусуна тийип натыйжада баланын өмүрүнө балта чабылды десек болот. Анан ушуну мен өзүмө алганым бул момунчалдай эле өтө ашыкча момундукка баруунун кереги жок экенин билдим. Анан жашоодо дагы кандай мындай сынган кылычта тарыхый романды окуп отуруп ошол ата бабаларыбыздай кичине болсо дагы ошол мекенибизге жерибизге салым кошсок деген үмүт пайда болду. Демек ушундай максат пайда болду. Оң каармандарды карап туруп дагы анын жакшы адам, бирок ошонун дагы өзүңөргө пайда ала алдыңар, э? Ооба, терс жагын дагы карай алдык. Аябай жакшы. Силер да кошумчалайсыңарбы? Мен сынган кылыч романын окуп бул бул сынган кылычтан мен Абилбейдин терс каарман Абилбей ошонун терс сапаттарын көрүп өзүмө терс жактарын эмес кайрадан оң жактарын алдым. Ага Абилбейге окшоп эки жүздүү болбой бул чыгармада Абилбей өтө бийликке байлыкка берилген адам болгон да. Ошого окшоп эки жүздүү болбогонго үйрөндүм. Жана ошондой эле мен үйдө китеп окуп олтурсам сынган кылычты баштап окуганда иним дагы келип алдында окуп жатты да, биринчи кызыгып. Бул сынган кылыч өтө кызыктуу жазылган, сиздерге да сунуштайм. Башында түшүнүш кыйын, бирок бул ичине кирип окусаңыз өтө пайдасы көп да. Аябай жакшы.
Менин оюмча, ар бир эле каармандын ал оң каарманбы, терс каарманбы, анын кандайдыр бир таасир этет да бизгечи. Жаман адамдын ошол жаман касиетин албаганга аракет кылабыз, ал эми жакшы адамдын ошол жакшы касиетин алганга аракет кылабыз да. Ал эми бизден кичинелер болсо, менин оюмча ушундай конкурстар уюштурулганда биз мисалы китеп окуп ушундай эми даражага жетип атабыз да, мисалы белек алып атабыз, ушундай жерге келип интервью берип атабыз, бул өзүнчө бир сыймык да. Анан китеп окусам ушундай нерсеге жетет экен деп бизден кичинелер көргөзсө өздөрү китеп окуганга кызыгат деп ойлойм. Бул Сынган кылыч романын окугандан кийин душманды алыстан издештин кереги жок экенин түшүндүм да. Ошол Шералы деген кандын өзүнүн шады дегенин агы өзүнүн жанында ошого күлүп сүйлөп душман сүйдүрүп айтат дегенде эле күлүп сүйлөп жүрүп акырында өзүнө каршы чыгып өзүнүн ордосун ээлеп алат да ошол шадын ак. Ошол душманды алыстан издебеш керек. Анан кийин Манастын жети осуятынын бири болгондой эле бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарыш керек. Себеби булар ушул романда бириге албагандыктан бир улут орустарга өтүп, бир улут өздөрүнчө орустар менен салгылашып жүрүп, акырында ошол көп кыргынга учураган да биздин элдерибиз. Ошон үчүн жакшы да. Сиз да толуктап кетсеңиз болот. Мен жана жогоруда суроо калтырмын мугалимдерден канча жак бирмеде же сиздер кандай белек алдыңыздар? Бул белек мен үчүн күтүүсүз белек болду. Аябай сүйүнүп отурам. Кир жуугуч машина алдым, автомат. Аябай кубанып отурам. Ушул таймашты, ушул конкурсту уюштурган уюштуруучуларга, колдоочуларга терең ыраазычылык билдирип кетким келет. Андан кийин дагы ошо балдарга мотивация бериш үчүн дагы жыл сайын ушундай таймаштар өткөрүлүп турса. Менимче бул мындай таймаштар бир эле окуучуларга эмес, мугалимдерге дагы да иштегенге шык берет болуш керек, э? Баягы кыргызда сөз бар го, ийик жинин аты эмес түйдөкчүнүн аты чыгат деп. Көп конкурста окуучу эгер даярдап калсаң көмүскөдө калат элем го. Мында бизде көмүскөгө бизди көмүскөдөн сууруп чыкты да. Көмүскөдөн сууруп чыгышы бизге дагы дем берди, күч берди. Бизди эстегени дагы эле биз мугалимдер үчүн сыйлык бар деген сөз эле өзү көп эме да, мотивация берди да биз үчүн. Мен бул конкурста чаң соргуучу 3-чү орунду камсыз кылып чаң соргуучу алдым. Аябай жакшы. Баткенден негизи канча мектеп катышты? Негизи бул Баткен район шаардык мектептер бардыгына берилген, бардыгына кеткен рекламачы. Анан ошонун ичинен сурулуп ошо биздин окуучулар чыгып отурат. Жалпы 200 Баткен район шаардан 200 канча? 79 окуучу катышкан. Жалпы област боюнча 2700дөн ашуун, 3000ге жакын област боюнча окуучу катышкан. Анан бул конкурстун критерийинде көрсөтүлгөндөй ар бир шаар районго бөлөк эмелер сыйлыктар ыйгарылгандыгы үчүн Баткен шаары жана Баткен районун бөлүп караганда 279 бала катышып, окуучу катышып, 279 ичинен алдыңкы жүздүктү карасаңар, бирок чындыгында биздин окуучулар биз буну менен чындыгында сыймыктанабыз. Алдыңкы жүздүктө жалаң биздин окуучулар. Ал эми биздин убакыт аягына келип калганына байланыштуу баарыңыздарга эркин микрофон берейин. Өзүңүздөрдүн айта албай калган же айтайын деп даярданып турган сөзүңүздөр болсо айта алсаңыздар болот. Мен билгенимден билбегеним көп деп айтам да. Балдар ушул ийгилигин эрчек болбосун, дагы алдыда мына сынактар турат, э. Ушул сынактарды жакшы ийгиликтүү тапшыргыла, жолуңар ачык болсун. Дагы китептерди көп окуп, дагы конкурстарга катышып, ийгиликтерди багындырып жүрө бергиле. Мен балдарга сабакта дагы көп айтам, азыр дагы айтып кетким келет. Жалпы ушул көрүүчүлөргө, угармандарга дагы айтып кетким келет да. Ийгиликтин сыры эмне деп эле дайыма эле сурала берет го. Ийгиликте өзү сыр болбойт да, ийгиликте тепкич болот. Мээнет кылыш керек, аракет кылыш керек. Мээнет кылып, аракет кылган адам сөзсүз жемишин көрөт да. Ошол мында эч кандай ар бир ийгиликте, миллионерде дагы, күчтүү саясатчыда дагы, күчтүү неме көрсөткүч көргөзгөн окуучуда дагы сыр жок. Булар аракеттенди, мээнет кылды, ошол тепкичти басты да. Ошол тепкичти ар бир окуучунун басышын каалаймын,
ошол тепкичтен анан үзүрүн көргөндө андан кийин китепкич өзү пайда болушуна ишенем. Аябай жакшы жооп болду деп ишенем. Силер дагы айтып кетсеңер болот. Мен учурдан пайдаланып сиздер чакырганыңыздар үчүн терең ыраазычылык айтамын. Андан сырткары бизди окутуп жаткан мугалимдерге, жалпы гимназиянын мугалимдер жамаатына, өзүмдүн ата-энеме ошол конкурста ийгиликке жетишиме себеп болгон бүт адамдарга, тааныштарыма терең ыраазычылык айтамын. Ошол сиздердин дагы ишиңиздерге ийгилик, мындан ары дагы ишиңиздер ийгиликтүү, изиңиздер сүйгүлүктүү болуп жүрө бериңиз. Рахмат жаң. Учурдан пайдаланып мен жалпы ошол гимназия мектебинин мугалимдер жамаатына жана ошол бизди ушул эфирге чакырып отурган Салам радиосунун жамаатына, сиздерге анан негизи эле ушул конкурсту уюштурган бул жалпы окурман окуучу конкурсунун долбоорунун уюштуруучуларына терең ыраазычылык билдирип кетем. Жана ошондой эле мени колдоп мага дем күч берген ата энеме, сиздерге дагы чоң рахмат. Анан эми ушул жалпысынан баарыңыздарга рахмат. Негизинен бул ушул конкурсту уюштурган уюштуруучуларга чоң ыраазычылык билдирем. Биздин китеп окушубузга аябай чоң салым кошту деп ишенем. Себеби ушундай көбүрөөк конкурстарды уюштуруп мындай кызыктыруучу белектерди берсе окубаган окуучу да окуп кетет. Мен ушул ийгиликтерге жетишүүбүзгө жардам берген, жол көрсөткөн, бизди даярдаган мугалимдерибизге биринчи чоң рахмат айтам. Билим ийне менен кудук казгандай дегендей, ушул белекке жетпей калган окуучуларга да, жеткен окуучуларды да куттуктайм. Кийинки жылкы конкурстарда сөзсүз аракет кылып ийгиликке жетесиңер деген үмүттөмүн. Мен да өзүмдүн ыраазычылыгымды билдирем. Биринчиден бул бизге уюштуруп берген уюштуруучуларга ыраазычылыгын билдирем. Андан кийин ушул китепке бизди үгүттөп даярдаган гимназиянын мугалимдер жамаатына чын жүрөктөн ыраазычылыгымды билдирем. Жана бул конкурста бизди колдоп сен баарын жасай аласың деп турган үйдөгү ата-энеме дагы чын жүрөктөн ыраазычылыгымды билдирем. Аябай жакшы. Айтып кой акыркы сөзүңдү. Салам жолдоп кой анда. Мен дагы ушул конкурсту уюштургандарга жана бизди даярдаган мугалимдерге ыраазычылыгымды билдирем. Ушундай конкурстар көп болуусун каалайм. Сиздер болдубу? Анда эмесе бүгүн бизде конокто Баткен облустук гимназия жатак мектебинин мугалимдери жана окуучулары болду. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Кийинки дүйшөмбү күнү жолукканча сак саламатта туруңуздар.